Біз расми түрде Россия Федерациясының тышқы іштер министрі Сергей Викторович Лавровқа расми түрде қат жүзінде қайрылуына тура көріп отырмыз. Себеп біз Борбордық сайлау комиссиясына қайрылғандан 40 күннің ішінде жауап албасақ, сіздердің көзіңіздерше, журналистердің көзінше массалық мәлімет қаражаттар арқылы кеткен өлкө жетекшісі менен болған жолугушуудагы айтылған сын пикирлерге, сунуштарга бүгүнкү күнгө чейин ак же көк деп жооп бербегенден кийин биз түздөн түз Россия Федерациясына кайрылууга мажбур болуп турабыз. Себеп мага ошол Бүтүн Кыргызстан партиясынын төрагасы катарында, мен макул эмесмин кыймылынын төрагасы катарында миң деген, жүз миң деген биздин жарандарыбыз биздин конституциялык укугубузду коргоого жардам бериңиз деп кайрылып атат. Мен алардын үнүн укканга, алардын тапшырмасын аткарганга милдеттүүмүн. Биз ошон үчүн партиябыз, биз ошон үчүн жаралганбыз, элдин үнүн угуп, элдин талабын аткаруу. Бүгүн расмий түрдө Бишкек шаарындагы Россия Федерациясынын өкүлчүлүгүнө жиберебиз. Ишенгим келет, биздин кыргыз мамлекеттик органдарынан айырмаланып Россия Федерациясы өзүнүн кандай болсо дагы жообун тез күндөрдө берет кодогон деген ишеним артабыз. Биз Россия Федерациясы менен жамааттык коопсуздук уюмунда, Шанхай кызматташтык уюмунда, Евразиялык экономикалык биримдигинде жана дагы көптөгөн эл аралык уюмдарда бир уюмда турган мамлекет катарында бул маселе оң жагынан чечилет деген үмүт арткыбыз келет.